Bugün şu 10. region aralık Rusya-Kırgızstan konferansı öttü. Bu en jakşı nerse dep men birinci ret aytalam. Анткени регион аралык кызматташуу канчалык бекем, канчалык терең болсо, ошончолук эки мамлекеттин ортосунда дагы сүйлөшүлгөн экономикалык, инфраструктуралык чоң долбоорлор ишке ашат. Региондор күчтүү болсо, мамлекет күчтүү болот. А эки мамлекеттин ортосунда региондордун кызматташуу күчтүү болсо, эки мамлекеттин бүгүнкү күндө болгон мамилелер дагы андан ары дагы бекемдейт да. Мына бүгүн ошол переработка, өнөр жай, кайра иштетүү сферасында, айыл чарба сферасында, IT технология сферасында биз үчүн да кызыкты. Мисалы, Россиянын региондору, Россия дүйнөлүк чоң мамлекеттердин бирине кирет. Анан биз дагы ошол бизде жок болгон технологияларды, ыкмаларды кыйындардан үйрөнүп колдонсок жакшы болмок. Бизнестин чоң бизнестин өкүлдөрү катышып атат. Бул мына ишкердикти, экономикалык байланышты бекемдөөгө, жаңы келишимдерди түзүүгө чоң бир мындай жакшы платформа болду. Биз ойлойбуз ушул бүгүнкү иш чаранын жыйынтыгы менен эки тараптын ишкердик чөйрөсү, мамлекеттик органдар дагы ушул алдыга коюлган, ушул мамлекет башчылары тарабынан коюлган жаңы көрсөткүчтөргө жетебиз деп ишенебиз. Ушул бүгүнкү конференциянын алкагында Ош шаарындагы Россиянын Федерациясынын региондор менен кызматташууну жакшыртуу максатында Ростов-на-Дону шаары менен Бордош мамлекети орнотуу тууралуу келишим койду. Бүгүн бул тууралуу келишимге мэр Бакытбек Жеңишбекович кол койду. Биз ушул буга чейин ушул Россиянын Санкт-Петербург, Новосибирск, Ярославль сыяктуу шаарлар менен кызматташып келсек, эми мындан ары биз дагы кызматташтык географиябыз кеңейүүдө. Бул Ростовдо даны шаары болду. Бүгүнкү Жалал Абад областында өткөн кыргыз-орус 10-чу региондор аралык конференциясы биз үчүн жемиштүү болду. Себеби биз Жалал Абад областы боюнча 3 миллиард доллардын тегерегинде инвесторлор менен келишимдерди түздүк. Бул негизинен таш көмүр шаарына ТЭЦ курула турган болду. Бул ошол жердеги эң сапаты начар көмүрлөрдү жагып электр энергияны иштеп чыга турган. Андан сырткары биз ошол таш көмүр шаарындагы көптөн бери иштебей турган кристалл заводу боюнча да сүйлөшүп жакшы бир жетишкендиктерге жетиштик. Кудай буюрса 10 күндөн кийин бул ишкерлер менен биз дагы келишет, биз сүйлөшөбүз, мындай аягына чыгабыз. Негизинен Жалал Абад областы менен эле эмес, бул жерде Ысык Көл областы, Ош областы, Талас областы, Жалал Абад шаары, ошондой көптөгөн келишимдер бүгүнкү конференциянын жүрүшү менен кол коюлду.